Майло сүтті қызматтардан кетпеген экс депутаттар экс президенттердің қатасын кайталабайм деген азырқы президент казиноғы салықты арзандатам деген министрлік жана күлөккө ороп садыр Джапаровқа генешін берген Бек Назаров, ушул жана башқа қызықты жаңылыктар менен бүгін эфирде мен наргиза асекова саламатсыздарбы Жоғазын революциясына 18 жыл аскар Ақаевтен тақтыдан құлаған күні бірақ ушул жылдар аралығында бізден саяси лидерлер тұңғыш президенттің қатасынан сауақ алыштыуы. Билікке жаңы келгенде жұртқа жағыныш үшін башында әле эле іштерді баштаған бірок тақтыға бекемірек отуруп алышқан соң қызықтың бары башталат дегеним март әлдік революциясынан кейін билікке кімдер ғана келшпеді. Тақтыда бірнеше жыл отырғандан кейін башындағы бағытын жоготушуп көп узабай мыкчыган билігінен дағы ажырап қалышады. президент садыр жапаров март элдик революциясынын кезектеги жылдыгына карата кайрылуу жасап өткөндөн дайым сабак алышыбыз керек дейт кыргыз эли көз карандысыздыгын жарыялагандан кийин эркиндикке умтулуусун дүйнө жүзүнө бир нече ирет көрсөткөн ал эми март революциясында бийликтин жалгыз булагы эл экенин тарых алдында дагы бир ирет тастыктап берди себеби кан жанында эркиндик эгемендик ойногон кыргыз эли адилетсиз башкарууга эгерим баш ийип көнбөгөн эрки күчтүү намысы бийик эл биз кыргызстандын эгемендик жылдарында өлкөбүздүн өнүгүү тарыхында бурулуш катары кирген олуттуу окуялардан дайым сабак алышыбыз кажет бирок азыркы бийлик айтып жаткандай экстердин катасын кайталабаш үчүн алган сабагын эстен чыгарбайбы деген суроо туулат анткени мурунку президенттердин мөөнөтүнүн басымдуу бөлүгү эле саясий оппоненттери менен күрөшүүгө кетип калчу азыркы бийликтин башына түшкөн сыноо бул кемпир абад суу сактагычы жана ал үчүн камакта отурган активисттер болуп калды эл аралык уюмдар кыргызстанда адам укуктары корголбой сөз эркиндиги чектелип жатат деп билдирсе камакта отурган активисттердин адвокаттары кемпир абад иши боюнча камактагылардын кармоо шарттары адам чыдагыс экенин билдиришти маалыматка караганда кемпир абадты коргоо комитетинин мүчөлөрү кармалып турган камералары абдан суук болгондуктан соттолуучулардын көбү ооруп жатышат сурак бөлмөсүндө да суук мындай шартта иштөө адам чыдагыс жаза аткаруу кызматынын жетекчилигине жана сизонун жетекчилигине бир нече жолу кайрылдык бирок алар бизди укпай жатат тергөөдө жаткандардын көпчүлүгүнүн ден соолугунун абалы олуттуу кооптонууну жаратат ооруканага жаткыруу боюнча биздин кайрылууларыбыз да эске алынбай жатат эске салсак бүгүнкү күндө жыйырмадан ашуун жарандык активист саясатчы блогер темир тор артында отурушат алардын баш коргоо чаралары айдан айга узартылып ооруп жаткандарына бейтапканада дарыланууга уруксат берилбей жатканын жактоочулары какшап келишет кемпир абад үчүн отурган саясатчылардын бири азимбек бекназаров садыр жапаровго кайрылуу жасап кыйытма түрүндө кеңешин берди кыргызда сөз бар ашууда ат алмаштырбайт деген азыркы сиздин командаңызды көрүп туруп сизге мен ашууга жакындап калдыңыз аттарыңызды алмаштырыңыз деген кеңеш берем жакында сиздин чет өлкөгө мурдагы президенттер жана алардын тарапташтары менен бир муштумга бириккениңизди жарыялагандан кийин көпчүлүк аттарыңызга бул идеяңыз жакпай калганы билинип калды ошондон кийин 2,5 жарым жыл сиздин арабаны сүйрөгөн аттарыңыздын өз ара ынтымагы биримдиги кетти муну заманбап тил менен айтканда бийликтин кризиси башталды дейт мындай көрүнүш мыйзам ченемдүү болчу анткени сиз мамлекеттик башкарууда өз жолуңузду таппағаныңыз. ал жолды өз аттарыңыз менен баспаганыңыз тууралуу мен мурда бир нече жолу жазгам сиздин аттарыңыздың көпшілігін мұрдағылар минип жоруткан же жаңы мингич қылып үйреткен, қолдан қолға өткен аттар айрым өзіңіз тапқан аттарыңыз екі жарым жылда сүтү да күчү да жоқ бычмал ат екенін көрсөтүштү Мұрдағыларды бір муштумга бириктиргениңизди көріп, айрым аттарыңыз мурдагы кожоюндарына жолугаарын ойлоп жалтаңдап қалса, айрым өтө семирип сіздің ордыңызды мелжеп қалғандары да ойлоно түштү Бекназаровтың кулөкко ороп айткан кеңештерин азырқы бийлик эске же ұқмақсан болып коебу депутаттыкка жеткенден кийин эл өкүлдөрү жерде калышпайт депутаттык мөөнөтү бүткөндөн кийин майлуу сүттүү креслолорго отуруп калышат кыргыз элинин элиталар отурабыз дегеним кожобек рыспаев жана жыргалбек турускулов аттуу алтынчы чакырылыштын экс депутаттары учурда энергетика тармагында эмгектенишет экен кожобек рыспаев улуттук электр тармактары акционердик коомунун директорлор кеңешинин төрагасы жыргалбек турускулов болсо директорлор кеңешинин мүчөсү эске салсак жыргалбек турускулов республика ата журт фракциясынан ал эми кожобек рыспаев ксдп фракциясынан алтынчы чакырылышта депутат болушкан негизи эле жогорку жакка чыгып алгандар ошол бойдон жогорку кызматтарды аркалап жүрө беришет мисал келтирсек дагы бир экс депутат зиядин жамалдинов ош облусунун губернатору болуп отурат экс депутат өмүрбек текебаев германияда элчилик кызматта экс депутат Садық шернияз болсо францияда элчилик қызматта, экс депутат темир сариев сода өнөржай палатасынан палатасынын Алеме ал эми алтынбек сулайманов ысык көл облысының губернаторы болып дайындалдылы, жақтырбай қойды айтыр, айтор отыру аз отуруп қалды. кетип экс депутат Қаныбек иманалиев болсо учурда билим беру министерлеген жетектеп отырат Қырғыз элине элиталар отурабыз элиталар абайлап сүйлөш кантсе да биздин депутаттар өзлөрүн барктап бапестегенди жакшы билишет алардын креслолору жумшак колдонгон каражаттары заман талабына ылайык болушу керек дегеним жогорку кеңеш дээрлик он жарым миллион сомго компьютерлерди сатып алат бул тууралуу маалымат мамлекеттик сатып алуулар порталына чыкты маалыматка караганда сатып алуунун жалпы суммасы он төрт миллион алты жүз он миң сомду түзөт парламент жүз отуз персоналдык компьютерден тышкары эки миллиондон ашык сомго көп функционалдуу принтер сканер көчүрмө сымал жүз аппаратты сатып алат эгерде жаңылбасак жогорку кеңеште эки миң жыйырманчы жылдагы тополоңдон кийин ак үйдүн ичи талкаланганда бир сыйра техникалык каражаттарын жаңылап алышкан болчу эй жаман эле болуптур айтпа эми эмне кыласың ал ортодо бийлик казино жана оюн автоматтары үчүн салыкты төмөндөткөнү турат тиешелүү токтом долбоору коомдук талкууга чыгарылды демилгечи экономика министрлиги алар салык ставкаларын төмөндөтүү менен кумар оюндары тармагын өнүктүрүүгө жаңы дем берүүнү көздөп жатышыптыр жаңы демилге боюнча эгер азыр бир оюн үстөлү үчүн казино бир миллион сом төлөшү керек деп көрсөтүлсө быйыл аны төрт жүз элүү миң сомго түшүрүү сунушталууда ал эми эки миң жыйырма төртүнчү жылдан баштап бир миллион эки жүз элүү миң сомдун ордуна алты жүз миң сомго чейин гана чектелмекчи ал эми бир оюн автоматы үчүн азыр элүү миң сом болсо аны он миң сомго төмөндөтүүнү сунуштап жатышат эки миң жыйырма төртүнчү жылы болсо такыр эле он беш миң сом кылуу максатталууда өз жердешине кол салган кыргыз жарандары москвада кыргыз баланы өлтүрүүгө шектелип төрт кыргызстандык кармалышты бул тууралуу ички иштер министрлиги билдирди маалыматка караганда үстүбүздөгү жылдын жыйырма экинчи мартында милиция кызматкерлери кыргызстандын бычактан жаракат алган эки жаранын табышкан алар эки миң төрт жана эки миң бешинчи жылкы жаш балдар бири жеринен каза тапса экинчиси бейтапканага жеткирилген бул факты боюнча москва районунун тергөө башкармалыгы кылмыш ишин козгогон окуя болгон жердеги камералар каралып кылмышка тиешеси бар адамдар кармалышкан кармалган төрт адам тең эки миң үч жана эки миң экинчи жылы туулган кыргыз жарандары болуп чыккан кармоо учурунда алардан пневматикалык тапанча жана бычак алынган ал арада өзгөндө он эки жашар кызга ыплас аракеттерди жасаган алтымыш жаштагы жаран кармалды маалыматка караганда алтымыш жаштагы айыл тургуну он эки жашар кызды алдап унаасына отургузуп ыплас аракеттерди жасаган жергиликтүү жмклар карыя таксист болуп иштеп жүргөнүн аны кыздын туугандары кармап милицияга өткөрүп беришкенин ал буга чейин дагы кызга карата ыплас аракеттерди жасап коркутуп келгендигин өз булактарына таянып жазып чыгышты учурда алтымыш жаштагы шектүү ош шаарынын тергөө абагына киргизилгени айтылат кыргызстанда кургак учук менен ооругандардын саны көбөйүүдө бул тууралуу улуттук фтизиатрия борбору билдирет маалыматка караганда эки миң жыйырма экинчи жылдан тарта кургак учуктун жайылышы байкалууда эки миң жыйырма биринчи жылы үч миң сегиз жүз токсон бир адамдан кургак учук илдети аныкталса эки миң жыйырма экинчи жылы төрт миң он сегиз адамдан табылганы кабарланат эң көп учур чүй облусунда катталган өкүнүчтүүсү кургак учукка чалдыккан балдардын саны дагы өсүп жатканы айтылат улуттук фтизиатрия борбору оорудан өлүм азайганын белгилейт эки миң жыйырма биринчи жылы жүз жетимиш төрт бейтап көз жумса эки миң жыйырма экинчи жылы жүз жыйырма жетиси каза тапкан Дрондун жардам менен қылмышкер қолғы түшірілді. Милиция 20 килограмм бангизаты менен 60 жашар кешіні қармады. Аны қармау үшірунда жанында 8 килограмм гашыш болған, үйін тенті үшірунда дағы 12 килограммы тауылған. ураганы калган үйдө күн кечирген мектеп окуучусу президент садыр жапаровдон жардам сурайт нарын облусунун ак тал айылынын тургуну өзү жашап жаткан үйдү видеого тартып интернетке жүктөгөн анда фундаментти чатыры жок үйдү көрүүгө болот бул үй деген би дагы ичине жаан агат бул бир эки үч айдан кийин кулап калышы мүмкүн атам деген үч жыл болды, кайтыш болып калганына жети бир тууганмын апам мамам бизди багып келатат не болосун бизди баға жараксыз бұл көрсө бул үй тарбияланып жети бала алты ғыз, бір еркек. Алардың атасы пандемия учурунда көз жұмса апасы ооруйт экен балдардың айтымында алар жүлік бұлдың жардамы жан бағып келшеді. атам эки миң жыйырманчы жылы коронавирус пандемиясынан каза болгон үй бүлөбүздө алты кыз бир бала камерага тартылып калган үйдө эки сиңдим иним жана апам жашайт калган кыздар турмушка чыгышты үйдү атам эжелерибиз менен өзүбүз курганбыз эч кандай курулуш нормалары жок азыр таштан тургузулган пайдубалы урап жатат дубалдар урап жатат чатырдан суу агат үй ным апама тамак аш көмүр жана башка бардык жагынан жардам беребиз бирок алар жаңы үй сала алышпайт жергиликтүү жана жогорку бийлик бул үй бүлөнү мектеп окуучуларынын коопсуздугун көз жаздымда калтырбайт деген үмүттөбүз бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар мына ушулар болду көрүшкөнчө